Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар. Кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүн биз силер менен Кыргыз элинин белгилүү жазуучусу, дүйнө элине таанымал коомдук жана мамлекеттик ишмер Чыңгыз Айтматов жөнүндө кенен маек курабыз. Чыңгыз Айтматов Талас облусуна караштуу Кара Буура районундагы Шекер айылында 1928 жылдын 12 декабрында жарык дүйнөгө келген. Анын чыгармалары Совет доорунда жаралса да, алар бүгүнкүдөй маанилүү. Анын калемгерлиги кечээкини бүгүн көркөмдөп айтып бергендигинде эмес, эртеңкини көрө билгендигинде. Мына балдар, көрдүңөрбү? Анда эмесе согуш темасына арналган Саманчынын жолу повестиндеги Толгонай менен Жер эненин монологуна көңүл бурабыз. Амансыңбы, коттуу талам. Аманчылык, келдиңби Толгонай? Былтыркыдан кары түшүпсүң, чачың куудай, колуңда таяп. Өмүр өтүп бара жатпайбы? Жер эне, арадан 1 жыл өттү. Бүгүн менин сыйлуу күнүм. Билем, келишиңди күтүп жаткам. Толгонай, бул жолу сен балаңды да кошуп алып келмекчи эмес белең? Ооба, бирок бул сапарда жалгыз келдим. Демек сен ага эч нерсе айта элексиң. Жок, айта албадым. Эртеби кечпи, баары бир угат да. Элдин арасында унуткус бирөө жарым жок дейсиңби? Аның чын, эртеби кечпи бир күнү билет да. Ары беркине түшүнө тургандай болуп, чоңоюп калган. Өзү бирок мен үчүн дагы эле бала сыяктанат. Корком. Өткөн кеткенден балалык кылып, ичи сууп калбасын деп аярлайм. Жамилянын 2 атты башкарып, араба айдап кетишине мен эч кандай күмөн санаган жокмун. Ал өзү кичинесинен жылкыда жүрүп, Бордо Бакайыр айылындагы жылкычынын кызы эле, биздин Садыктагы жылкычы болуп жүрүп, жайлоодогу малчылардын кызкымайына түшүп, Жамиляга жетпей калган эмес. Ошондон кийин намыстанып, аны ала качып кеткенин уккам. Андай эмес, экөө көңүл менен кошулушкан деп да айтып жүрүштү абысын ажындар. Эмнеси болсо да алар 3-4 ай эле бирге болушуп, Садык акемди аскерге алып кеткен. Билбейм, балким жаштайынан атасы менен бирге ойкырда, жылкы айдашып, ат чапкылап, өктөм өскөнбү, анын үстүнө жалгыз кыз бала эле. Айтор Жамилянын жүрүш турушунда кандайдыр кайраттуулук, эркекке тандык мүнөз бар эле. Батов биринчи мугалим повестинин үзүндү. Каякта жүрүсүң ай, темселеп, караңга чейин самтырап бергенин ушубу? Элдердин балдарын карачы, үйүнө ташынчыдын. Сен үйдөн эшикке таштасын да, дай бир жол мектепке барарыңды көрөйүн. Бутуңду ташка чабып, туз куям. Чыңгыз Айтматов эрте келген турналар. Коңшулар уда жер айдашып, дыйкандар ура үрбө септи. Көк теңир үстүнө жамгыр төктү. Адамдар үмүт менен жер оодарат. Адамдар үмүт менен үрөн себет. Адамдар үмүт менен деңиз чалат. Ири түймө жүн жолун ороно салынса да болбой үшүгөн Инкамал апай өзүнөн бетер көк тумшук болуп отурган балдарга география сабагынан сенкалар алуу жөнүндө айтып берет. Инкамал апайдын сөзүн уксам бир укмуш. Маймылы бакта ойногон, пилдери токой жойлогон, банан деген мүмөсү шактан эйлип озго түшүп турат. Дүр дүйнө жайнаган жерден өсүмдүгү мүмө чөмөсү байланган жер дейт. Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме повестинин үзүндү. Сен коркпо, Китеп кабыл. Торпок бошонуп кеткен билбей калбадымбы? Көк болсо көк желкеге бир коёр. Чыдаймын. Эгер сени колумдан жулуп алса, же жерге чапса, жарылып калам деп ойлобо. Сен жөн гана жумшак эмессиң да, а дүрбүнү жерге чапса, андай оңбоду. Ошондуктан мен барып, дүрбүнү баштыкка катып келейин. Келем экөөбүз мектебибизди көрөбүз. Мүйүздү буг эне. Мүйүзүңө бешик килип, бекей тайэжеми алып келип берчи.
Алар да балалуу болушсунчу. Мүйүзүңө бешик илип Бекей тайэжем алып келип берчи. Атам ыйлабасынчы. Орозкул абам Бекей тайэжемди урбасынчы. Аларга да бала алып келип берчи. Ошондо мен баарын жакшы көрөм. Мына ушундай балдар. Ошентип жазуучубуз 2008-жылдын 10-июнунда 80 жаш курагында бул дүйнө менен кош айтышып кете берди. Ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты. Саламатта калгыла балдар.